Депутаттык немени, статусту кайра ордуна алып келип берсеңиз. Бул мен элдин арасындагыны айтып аткан жокмун, элдин арасында сөз жүрө берет, ал туура эле нерсе. Мен ушул министрлердин арасында болуп атканда, мисалы, биз министрлерге барганда биз өзүбүздүн көйгөйүбүз менен барбайбыз, Садыр Нургожоевич. Биз барсак, биз элдин көйгөйү Мырза, депутаттардын кадырынын түшүп кетиши ал министрден же менден, президенттен эмес, ар бир депутаттын өзүңөрдөн. Майда чүйдө бир маселени көтөрүп, болор болбос бирдеме менен уят болуп атсаңар элдин алдында, анан эл кантип сыйлайт? Анан депутат деген орчундуу маселени көтөрүш керек, эл үчүн, мамлекет үчүн жалпы маселени көтөрүш керек. Анан бир болор болбос бирдеме менен эме кылып атсаңар, ал өзүңөрдөн ал. А министрлерди болсо мен депутаттарды күтүүсүз кабыл алганга шарт түзүп бергиле. Эми депутат элдин өкүлү, антип коридордо же болбосо тетиги немеде туруп калбасын. Депутат барса, неме кылгыла, кабыл алгыла дароо эле, кезексиз кабыл алгыла. Жеке маселеси менен барса, дароо тиги жөнөтүп койсоңор болот. А эгерде мамлекеттин маселеси менен, Эрулан мырза айткандай, барса, керек болсо бир саатпы баарлашкыла да, ошол маселени чечкиле. Анан жеке маселе менен баргандар да көп да, жеке маселе менен жүргөндөрдү да көрүп атпайбызбы. Рахмат.